Sovettik armiyanın Oğanistan'dan çıkarılgandığının 35 yıldığı Leylek rayonunda da belgilendi. Eskeri işçarası rayon akimi baş bolgon tiyeşilü jetekçiler Oğan soğuşunun ardagerleri jana kala turgundarının katışuusunda öttü. Da. 1979 жылы башталып, дээрлик 10 жылга созулган Ооган согушуна Кыргызстандан 7000ден ашуун жокер жөнөтүлгөн. Алардын ичинен 300гө жакыны мекенге кайтпай калган. Ал эми Лейлек районунун аймагынан 115 жокер Ооган жерин элин душмандан коргоого аттанган. Алардын ичинен курман болгондору жана майыптыкка учурап кайткандары да жок эмес. Бул эскерүү кечесинде жергиликтүү бийлик тарабынан колдоого алынып, окуяда көрсөткөн эрдиктери үчүн ардагерлер сыйлыктарга татыды. Кыргыз эли үчүн бүгүнкү күндү эскерүү биринчиден өтө оор, кайгылуу болсо, экинчиден кубанычтуу. Анткени бөтөн жердин элин, жерин душмандан коргоп, интернационалдык милдетин өтөгөн кырчындай болгон жигиттерибиз ден соолугун жоготуп, айрымдарынын өмүрү бөтөн жерде кыйылып, бүгүн алар арабызда жок. Жазымыштын жазганына баш ийип аттин деп турабыз. Он төрт миңден ашуун адамдын өмүрүн алган, 10 жылга жакын созулган ошол Афган согушунда катышкан 7141 кыргызстандык жоокерлердин ичинен 259 жоокер каза болуп, 4 жоокер дайынсыз жок болуп, 585 майып болуп, 1500 жоокер оор жаракат алып кайтышкан. Бүгүн 15 февралда советтик аскерлердин Афганистан жергесинен чыгарылгандыгынын 35 жылдыгы толуп отурат. 35 жыл мурун биздин 259 эл азаматтарыбыздын өмүрүн алып кеткен 10 жылга созулган ушул каргашалуу согуш аяктаган. Ошол согушта курман болгон жоокерлерибиздин жаркын элестери түбүгө элибиздин жүрөгүндө сакталат. Интернационалдык милдетин өтөгөн кырчындай болгон жигиттер ден соолугун жоготуп, айрымдарынын өмүрү бөтөн жерде калган. Кантсе да жарандык милдетин татыктуу аткарышкан. Бүгүнкү 35 жылдыкка чогулушубуз, майрамыбыз өтө жогорку деңгээлде өтүп атат. Бизди камсыз кылган мамлекетибизге бизди 6 сом компенсация менен камсыздап, биз менен тыгыз байланышта болуп турушат. Бардык Лейлек районунун афганчыларын бүгүнкү 35 жылдык мааракеси менен өзүмдүн атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Бизде буйрса, жыл сайын биз ушул Владимир Ленин атында мектебинде жаштарды патриоттукка тарбиялоо иш чарасын жыл сайын өткөрүп жүрөбүз. 2021 жылдан бери ошол окуучуларга спорттук мелдештерди уюштуруп, бардык спорттун түрлөрү боюнча мелдештерди уюштуруп ошол иш чараны өткөрүп жүрөбүз. Бизде буйрса, ушул өкмөтүбүздө бизге болгон мамилеси бизди караганы өтө канааттандыралы, өтө жакшы. Бүгүнкү күндө 68 Ооган согушунун ардагери райондо түрдүү тармактарда эмгектенип келишет. Ал эми жалпы Ооган согушунун ардагерлери үчүн республикалык бюджеттен жеңилдиктер каралып, өз мезгилинде пайдаланып турушат. Ошондой эле айыл өкмөттөр тарабынан да керектүү жагдайларда шартка жараша жардамдар көрсөтүлүп турат. Айсулуу Абдылакым кызы, Бакыт Саитов, жаңылыктар.